Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Орто Арык айылынан 2 гектар 10 сотых үлүш жер сатылып атат. Беде себилген, болгондо дагы евро беде себилген экен. Быйыл экинчи жылы дейт. Түшүм жакшы берип аткан кези дейт. Эки чапканда 500 түпкө жакын чөп алдым дейт. Мындайча айтканда, бунун дагы жакшы түшүм бере турган мезгили алдыда. Ушундай үлүш жер издеп жүргөндөр анда эмесе видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, ориентир боюнча айтып берейин. Бул Орто Арык айылындагы мечиттен киргенде эле, дөңдү көздөй көтөрүлүп келатканда мүрзөнү билесиздер. Мүрзөдөн өткөндөн кийин эле канал бар. Ошол каналга жетпей, сол жак бетке, күн батышты көздөй, ошол узкий жол менен келе бересиздер. Бул жол менен бир 500 метрдей жүргөндө эле ушул жерде чакан лесополосаны көрө аласыздар. Лесополосадан кийинки эле күн батыш тарабында айдоо жерди көрө аласыздар. Андан кийинки эле беде себилген ушул жерде үлүш жерди көрө аласыздар. Мынакей, каналдын эле астында. Кең Колдон келген суу ушул канал аркылуу өтөт дейт. Баасын, туугандар, 900 000 сурап атат. Варианттар бар дейт, унааларга алмаштыруу. Өзүңүздөр дагы соодалашып көрүп, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Бул видеону группаларга жөнөтүп коюңуздар. Өзгөчө ушул Таш Арык, Орто Арык, Ак Жар, Кырк Казык айылынын тургундарына дагы группаларга жөнөтүп койсоңуздар, көрүп аткандар болсо, ушул тегеректегилердин дагы жерлүү болуп калышына себепчи болосуздар. Видеого лайк басып коюңуздар. Деги эле бул Таластан деле келип иштетсе болот. Азыр техниканын, машиналардын заманы, алыс деле эмес. Таластан бери көп болсо 10 мүнөттө келип кала турган жер десек да болот. Видеого лайк басып коюңуздар.